Эрайым аялдар коомдук бирикмесинин жаңы жылдагы жаңы долбоорунун көч башында Достук мектеп радиосу болуп калды. Анын негизинде Жалал Абад областынан Базар Коргон районунун Базар Коргон айыл аймагында жайгашкан номер 30 Өлмөскан Атабеков атындагы мектеп гимназиясы, ушул эле аймактагы Жомарт Бөкөнбаев атындагы жатак мектеби жана Жалал Абад шаарындагы номер 7 Алым Усман атындагы орто мектептерде Достук мектеп радиолору ачылды. Кыргыз өкмөтүнүн алдындагы жергиликтүү өз алдынча башкаруу жана этнос аралык мамилени чыңдоо деген агенттиктен Досов Эмилбек деген өкүл ушу Базар Коргон районунун коомдук кабылдамасынын жетекчиси келип ушуну сунуш кылып, анан биз бул конкурска катышып, ушул конкурстун негизинде Достук мектеп радиосунун долбоорун утуп алдык. Бул Достук мектеп радиосунун долбоору Кара Суу менен Базар Коргон районунда мектептерге жазылган. Алгачкы ишибизде баштоо менен мектеп турмушундагы жаңылыктарды сиздер менен бөлүшө кетсек. Алгач ар бир мектептен 10-15 окуучу атайын сынак менен тандалып, алар 10 күндүк окуу программасынын негизинде радио журналистикага даярдалышты. Алар бир эле мезгилде радио менеджер, диджей, репортер, интервьюер жана алып баруучу боло алышат. Окутуу мезгилинде балдардын радио журналистикага кызыгуулары күчтүү экендиги байкалды. Кыска аралыкта өздөрүнө көп пайдалуу билим ала алышты. Долбоордун программасынын негизинде ар бир мектепке радио студия ачуу үчүн керектүү жабдыктар сатылып алынып, тиешелүү бөлмөлөргө коюлду. Жергиликтүү жетекчилик да өз жардамын көрсөттү. Биз сиздерге ишенебиз. Келечек сиздердин колуңуздарда. Сиздерден биз үмүтүбүз өтө чоң. Болгон бизден мүмкүнчүлүктү сиздерге биз жумшайбыз. Ошон үчүн бардыгыңыздарга ийгилик, жакшылык, Достук радиосу деген бул жакшы, аны эжеге кеңири түшүндүрүп айтып берди, мен кайталабайм. Шундан көп маалыматтарды алып аракет кылыңыздар. Ошентип күткөн саат келип, долбоорго кирген бардык мектепте Достук мектеп радиосун ачуу аземдери өттү. Ушул күнү балдардын жана мектеп жааматынын кубанычы чексиз болду. Себеби эми өз турмуштары тууралуу радио уктуруу аркылуу байма-бай маалыматтарды алып турушат. Ошол эле учурда айыл аймактардагы өз ара жардам топтору, айыл активисттери, жергиликтүү жетекчилер катышты. Балдардын арасындагы достук менен ынтымактык чыңдоого мындай долбоор чоң себепкер боло тургандыгын билдиришип, анын катарын дагы да кеңейтүү зарылдыгын бийлешкен айыл аймактын өкүлдөрү, билим берүү тармагынын адистери да бул самалыктын күбөсү болушту. Гүлжина Мындоева, Маматкадыр Маматалиев, Базар Коргон району.